Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Назарыңыздарда жаман абалда жакшы кабар издеген бүгүн 24 маалымат топтому. Assalamu alaikum достор. Азыр гана интернеттен бир видеону көрүп ушунчалык ачуум келип, нерв болуп, өзүмө келе албай олтурам. Балким келер кечке карантинде үйдө олтура берип, булугуп, нерв боло баштаганымбы, балким алдым мындай видеолорго көңүл бурбачымынбы. Өзүңүздөр деле көрүп атсаңыздар керек, акыркы учурда ушинтип видео аркылуу кайрылгандар аябай көбөйүп калды. Кыргызстанда эле жараны, Кыргызстанда эле жашаган адамдар Кыргызстанга нааразычылыгын билдире баштады. Кыргыздар силер мырксыңар, кыргыздар силер артта калып кеткенсиңер, кыргыздар силер деревнясыңар дегендер аябай көбөйүп калды. Буларды закон түрүндө жазасын бериш керек деп ойлойм. Буларга штраф салыштын деле кереги жок деп ойлойм. Если штраф салсаң, акчасы бар болсо берип туруп оңой кутулуп кетип калат. А булар туп алып барып камаш керек. Камаганда ошондо гана ошол жерде олтуруп алып, сүйлөгөн сөзү үчүн, кылган күнөөсү үчүн ойлонуп өкүнөт деп ойлойм. Ошондо гана ошол жактан адам болуп чыгат деп ойлойм мындай адамдардычы. Анан азыркы көргөн видеодогу кыздын бир сөзүнө аябай маани буруп калдым, көңүл буруп калдым. Ал кыз биздин укук коргоо кызматкеринин башына кол менен бир чабып, баран деди, не деди, өзүнүн нааразычылыгын билдирди ал кызчы. Бул милиционер мага келип алып, неге кыргызча сүйлөйт дейт. Ошого эч түшүнбөдүм. Биз Кыргызстанда жашаганда эмне, кайсы тилде сүйлөшүбүз керек башка? Кебетеси ал кыздыкы оруско окшой эле чип кыргыз эле болуп көрүнүп турат. Кебетесичи ал кыздын. Хоть ал жерде башка адам болсо деле, кебетеси негр болуп турса деле, барып биздин милиционерлер барып кыргызча сүйлөгөнүн укугу бар. Себеп дегенде ал Кыргызстанда жүрөт. Кыргызстанда жүрөбүз, Кыргызстанда жашайбыз биз. Турабы достор? Бирок мен ойлойм да, ушуга бирден бир өзүбүздүн чоң күнөөбүз бар да. Себеп дегенде азыр баарыбыз эле орусча сүйлөшүп калдык. Баары кыргыздар туруп алып бири-бири менен орусча сүйлөшөт. Анан эми кээ биркилерин түшүнсөң болот, көпчүлүгү кичинекейинен бери орус класста окуп, шаарда чоңоюшуп, орусча сүйлөп калышкан, аларды туура түшүнсөң болот. Орусча конечно баарыбыз билишибиз керек, бул өзүбүз үчүн керек да. Орусча билгиле, англисче билгиле, айга учушту билгиле, үйрөнгүлө. Бунун зыяны жок да. Ошондуктан достор, могу кыргызча сүйлөгөндөн уялган адамдарга айткым келди көп сөздүчү. Кече эле орусчаны үйрөнүп алып, анан кыргызча не знаю там деп кыргызча сүйлөгөндөн уялган адамдар бар. Действительно, өзүңүздөр деле билсеңиз керек, андай адамдарларчы алдыңыздардан жолугуп деле жүрсө керек. Ошондой адамдарга кайрылгым келди. Кеңиздер достор, биз кыргызбыз го. Кыргызча башка улуттарга кыргыз тилин үйрөткөн аракет кылбайлыбы колдон келишинче. Эгер сиздер чет мамлекетке барып калсаңыздар, мен Россияга часто барып турам, Россияга барып бир орус менен таанышсам, орус айтат да, сен казаксыңбы, бурятсыңбы, тувинсиңби, кимсиң деп менден сурайт да, мен кыргызмын деп аларга айтам. Биз казактар менен, башка улуттар менен адам баласы болгондон кийин бири-бирибизге окшош боло беребиз да. Ал биздин эмнебиз менен алар менен өзгөчөлөнөбүз, биздин тилибиз менен өзгөчөлөнөбүз да аларданчы. Биздин эң чоң байлыгыбыз бул тил да, кыргыз тили. Ошондуктан кыргызча сүйлөшкөндөн уялбайды достор, кыргызча сүйлөйлү колдон келишинче. Калп эле орусча боло бербейли достор. Анан кийин калп эле 2 күнгө Европага барып келип алып, Америкага барып келип алып, чет өлкөгө барып келип алып, ой Кыргызстан артта калып кеткен, анан Кыргызстан ушундай деп ошондой эле токтоткулачы достор. Өзгөчөлөнө берген адамдар түшүнбөйм дейчи. Ошентип өзгөчөлөнө бербегилечи суранычы. Чет өлкөгө барып келип алып, ой биздин кыргыздар ушундай артта калып кеткен, биздин Кыргызстан ушундай. Жаман дейсең, жаман болуп кете берет да биздин любой нерсечи. Зачем ушундай лишний раз негатив сөздөрдү, лишний раз негатив видеолордун азыр акыркы учурда бир да жакшы паблик көрбөй калдым. Бар жок страница прикол көрсөткөн страничкага кирсең деле жаман новостилерди көрсөтүп калды. Новостиден бир да жакшы новости көрбөй калдым акыркы учурдачы. Баары эле жаман.
жакшы нерселерди көрсөтүп баштабайлы достор, элге үлгү болуп, элге бир нерселерди көрсөтө баштабайлы, бир нерсени ойлоп таба коюп, тренировка кылып, бир нерсени окуп, мындай кылбайлы достор, тигиндей кылбайлы деп акылдуу боло баштабайлы достор. Просто мен эле лишний раз акылдуу болгум келген жок, просто ушунча күйүп кетесиң да кээде отурупчу. Ошондуктан достор, көп сүйлөп койсом кечирим сурайм. Баары жакшы болот. Жаман адамдан алыс бололу, жакшыга жакын бололу. Если жаман адамдарды көп көрсөңөр, ошолорго жакшы насаат айтып, жакшы жолго тарткан аракет кылалы. Намаз окуйлу достор. Иншаллах баары жакшы болот, Кудай буйруса. Учурда баягы Улуттук банк ишкерлердин баягы кредиттерине бир аз жеңилдик берет деп айткандан кийин көптөгөн карапайым адамдар, кредити барлар бизге кайрылууда, бирок алар өздөрү тандап алган кредитти аларга эч кандай бир жеңилдик берилбесин карапайым адамдарга бир нече жолу билдиришкен болчу. Бул жана сиз кандай деп ойлойсуз? Алардыкын балким бир ушул жөн эле карапайым адамдар кичи кредиттик компаниялардан алган кредиттерин же коммерциялык банктардан алган кредиттерин кайсы бир убакка чейин каникул берип койсо болмок беле? Оюңузга толугу менен кошулам. Анткени дегенде кичи бизнестеги, орто бизнестеги ишкерлер абдан мындай шоковой ситуация болуп калышты да. Бул жерде ошол проценттерин да токтотуп, негизи деген жеңилдетүү берип, анан пайыздарын да азайтса болмок деген. Бул менин жеке оюм. Бирок ошол эле жерден Улуттук банк мажбурлай албайт экен ошол коммерческий банктарды. Бирок рекомендация катары берилип жатат да. Мен ал документтерди көрдүм, ошол элге жардам бериле дегендей кылыпчы. Бирок ар бир банк өзүнүн мындай жеке чечими болот экен да. Эми мен да барып туруп бирөөнүн жеке банкына сен мындай иштеш керексиң деп мажбурлай албайт экенбиз да. Эми сөздүн ачыгы бул жерде деген элди канчалык түшүнөбүз деген, эл бирибизге кандай мамиле кылабыз деген, анан негизи патриоттук сезимдер барбы жокпу? Ошол маселе, моралдык жактан маселе көтөрүлүп атат да. Кыйын убакытта дагы мындай кыргызча бир жаман сөз барго, өлгөнгө gömгөн кылбай, ошол канчалык биз бирибизден түшүнөбүз деген суроолорго жооп бере турган убакыт келип жатат да. Канчалык ушул кыйын убакытта элди талаалатпай, элге канчалык жардам бере алабыз деп мен ар бир коммерческий банктын жетекчиси, совет правлениясы ойлонуп жаткан кез деп ойлонуп атам да. Ушул тапта сиздин оюңузча президент кандай кадамдарга барышы керек? Президент абдан кыйын талдоонун астында турат. Элдин ден соолугу, коопсуздугу менен анан экономиканын ортосунда. Эртең бүрсүнү парламент карантинди узартабыз дегенде экономика дагы бир топ кыйла ылдый түшөт. Ортодо деген эми элдин мындай ден соолугу биринчи орунда болсо, канчалык гуманитардык жактан, канчалык элибизге биз ошол канча адамды ачка кармабай, канча адамды канча күн багалабыз деген чоң суроо. Башка мамлекеттер менен салыштыргым келбейт, ар бир мамлекеттин өзүнүн жолу болуп атат, бирок бизде деген Бишкектин тегерегинде эле новостройка канча, Бишкек ошо Чүй областынын тегерегинде эле канча новостройка, жыл массивдер бар, айылдар бар да. Ошолордун баары основной тиги финансовый, иштөөчү борборлорубуз Бишкек болуп калды да. Ошол Бишкекке расмий түрдө миллион деп айтып атышса, расмий эмес түрдө мен ойлойм цифра 2 эсе көп. Ошол адамдар күнүмдүк турмуш кылып атышып, базарларда жабылды. Негизи оокат эчтеке ишке ашырбай, баардык иштер токтогондон кийин бул адамдардын көпчүлүгү азыркы учурда абдан кыйналып жатышат. Ошол маселени мен ойлойм президент эң биринчи ошону чечиш керек да. Элдерибизди ачка калтырбаш керек. Көп үй бүлөлүү, көп балалууларды, жалгыз бой энелер жүрөт. Ошол жакта деген биздин улуу ата апаларыбыз ошо региондордо мүмкүн алардын балдары миграцияда жүрүп, акча ала албай калып, акча салынбай калып, алар да кыйналып атат. Ошолордун баарын эске алып, мен ойлойм азыр ведомство, министерстволор, өкмөт ошол боюнча списоктарды түзүп иштеп атышат да. Анан гуманитардык жардам ошол жактан болуш керек да. Сиздин оюңуз кандай? Мисалы, быйыл Кытайга деле эбегейсиз акча төлөйбүз карызын төлөө үчүнчү. Ушул кырдаалдан пайдаланып, тарап менен сүйлөшүп, алардын баягы акча төлөөсүн жылдырып, ошол акчаны азыр кыйналып аткан карапайым элибизге жумшасак болобу?
эми теорияда ооба, а практикада бул сүйлөшүүлөр кандай болот? Кытайдын өзүнүн экономикасы бир топ кыйынчылыкка учурап атат да, бирок алардын эми канчалык бат бутуна туруп кетерин биз билбейбиз. Бунун баары дипломатия жолу менен сүйлөшүүлөргө, жалаң гана Кытай эмес, башка өлкөлөр менен да сүйлөшүүлөргө чыгыш керек деп ойлойм да. Бул биздин эми тышкы иштер министрибиз, президентибиз ушул боюнча иштейт болуш керек. Бул бир топ эле маселе да, орчулуу. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.